бир чоң бир сүйүнүчтү мен элибизге китеп сүйүүчүлөргө китеп окурмандарга сүйүнчүлөйүн деп турам анткени былтыркы жана эки миң жыйырманчы жылы эки миң жыйырма биринчи жылкы старт алган баягы китеп окуу конкурстары пандемияга байланыштуу өтпөй калып быйыл он үчүнчү мартта сыйлыктарды тапшыруу аземи болуп өтүп ошол жерде дагы бир жаңы ә, жаңылык ә, кеткен ал да болсо жаңы китеп ок ал кыргызстан ә, ислам университети тарабынан дайындалган ыйман бутактары өспөс өмүр бакыт ордосу деген китеп ыйман ә, бутактары деп бул ушул биздин кыргызстан ислам университетинин мугалимдери ә абдышүкүр нурматовдун жетекчилигинин астында устаз алайчы сейитбеков жана башка устаздар даярдаган китеп экинчи китеп болсо өчпөс өмүр абдышүкүр нурматов кыргызстанга аттын кашкасындай белгилүү дин аалымы абдышүкүр нурматовдун китеби ошондой эле бакыт ордосу деген бул китеп жакында басмага даярдалып жатат бул баягы үй бүлөгө тийиштүү маселелерди козгогон канткенде үй бүлө бактылуу жашайт канткенде эки ө... жаш жубайдын бири биринин укугун милдетин парыздарын ә... бала тарбия ушуга окшош бир маселелерди козгогон ә... бул бакыт ордосу деген үч китеп биз ә, ошол китеп кыргызстан ә, ислам университети кыргызстан мусулмандар дин башкармалыгы эки ә, миң сегизинчи жылдан бери ушул элибиз ә, китепкөй болсо экен элибиз көп көп китеп окуса экен деп ушундай китеп конкурстарды уюштуруп келебиз ә, жылда он он миңден он миңден адам катышса быйыл он беш миң адам катышты ушул ә, натыйжаны көргөн бизди колдоочулар ошондой эле элибиз кайрадан кайра дайым эле ушул элге карапайым элге болуп келет эле бул жолкусу имамдарга илимдүү билимдүү адамдарга тиешелүү болуп калды бизге дагы бир чоң мүмкүнчүлүк берсеңиздер деп кайра кайрадан сурангандыктан улам элдин китепке болгон кызыгуусун көрүп кут курулуш компаниясы бул жолку сапарда эки бөлмөлүү үй баш байгеге коюп олтурат ушул үч китептин бирин тандап окуп ә, баягы сынагын жакшы тапшырсаңыз кудай буюрса эки бөлмөлүү үй эки бөлмөлүү үйдөн сырткары дагы экинчи үчүнчү орундарга акчалай баалуу сыйлыктар берилмекчи биз ушул китеп конкурсун уюштуруп жүрүп эл менен аралашып жүрүп кайсыл жерге барсак бир чоң көйгөй бар ал ошол үй бүлөлүк көйгөй үй бүлөдөгү ажырашуу үй бүлөдөгү бир келишпестик аталардын канчалаган ата энелердин көзүнөн жаш агып атат канчалаган балдарыбыздын көзүнөн жаш агып атат тирүлү жетим калып атат ушундай бир чоң көйгөй бар да ушул көйгөйдүн алдын алуунун жолуну биз ушул китепте көрдүк анткени кайсы бир жерде ошол баягы Иман болсо кайсы бир жерде үлгү тута турган бир жакшы адам болсо кайсы бир жерде укук милдеттер болсо ошол жерде бир чырдын алдын алуу болот экен ошондуктан биз ушул үч китепти тандап олтурабыз бул иман бутактары деген биринчи китебибиз бул ыйман бутактары деген китеп Қайсыл жерде ыйман болсо ошол жерде ийгилик болады. экен кайсыл жерде ыйман болсо ошол жерде жетишкендик болот экен Қайсыл жерде ыйман болсо өсүү болады. экен эгер бай болсок дагы тағы... Илімді, билимдүү болсақ тағы адам баласында ыйман болбосо эч качан ийгиликке жете албайт екен. Бұл дүниеде дағы, акыретте дағы. ошондуктан адам баласыны айвандан ажыратып турган нерсе бұл иман екен. Егер адам баласында иман болбосо жырткыч айбандан эч кандай айырмасы жада қалса ушул ә, жырткыч дағы дагы өткөн жырткыч болуп кетиши толук ыктымал экен ошондуктан эң оулу эң биринчи ыйман Ә, маселесіне тоқтолсақ, ушул үй бүлөлүк көйгөйлөрдү алдын алат экенбиз деген таризде биз ушул иман бутактары деген китепти сунуштап отурабыз Имам бутактары бул дүйнйө ә, ә, жүзүнө белгилүү аалым имам байхакиин ә, шуабул иман деген китеби бар Иман бутактары деген китеби бар да ошол китептин негизинде даярдалган ә, китеп анан кийин бизде дагы бир чоң ә, ә, маселе İmanda ar öznün özünün dengeline çalışat ыйманды кимдир бирөө адеп дейт кимдир бирөө жакшы сүйлөгөн адамды айтат ыйман десе кимдир бирөө момун адамды түшүнөт ыйман десе кимдир бирөө ушул улууну урматтаганды түшүнөт ыйман десе кимдир бирөө ушул бирөөгө жамандык кылбаган адамды түшүнөт кандайдыр бир деңгээлде бул ушул ыймандын бир бөлүктөрү да бирок толук ыйманды камтыган сөз эмес жада калса ушул кээ бир адамдар айтып коет мисалы үчүн уурулук кылып анан кийин акчасынын жарым жартылайын уурдап келсе бул ууру ыймандуу уур экен анткени мал мүлктүн байлыктын акчанын жарымын урдап жарымын таштап кетиптир деп ушундай колдонгон учурлар да кездешет айтайын дегеним ыйман деген сөздү ар ким ар кандай өзүнүн деңгээлине илим билимине жараша түшүнүп жүрөт ыйман деген сөз бул кыргыз тилинде аябай терең аябай чуңкур көп маани өз камтыган сөз ошол Ө... баякы ыймандын пайгамбарыбыз айткан 70 жетимиштен ашық бутагы бар деп айткан ошо жетимиштен ашык бутактын эң негизгиси эң тамыры баякы ла илаха ал ал илляллах мухаммадур расулуллах деген сөз болсо ал эми Ө... адамдарга зыян бере турган нерсени жолдон алып коюу ыймандын эң төмөнүуялуу бул ыймандын бир бөлүгү деп айткан да демек иман деген сөз ушунчалык терең уялуу ыймандын бир бөлүгү мээримдүүлүк ыймандын бир бөлүгү боорукерлик ыймандын бир бөлүгү улууну урматтоо ыймандын бир бөлүгү кичиүни узатуу ыймандын бир бөлүгү балаңа жакшы тарбияло ыймандын бир бөлүгү кудайга ишенүү дагы ыймандын бір бөлігі намаз окуганың ыймандын дагы бір бөлігі зекет берүү ыймандын бир бөлүгү орозо кармооң ыймандын бир бөлүгү ажылыкка баруу ыймандын бир бөлүгү боорукер болууң ыймандын бир бөлүгү ә, китеп окуганың ыймандын бир бөлүгү демек ыйман деген сөз ушул баардык ушул биздин жыйырма төрт саатк жашообуздун баарын өзүнчө камтыган сөз ушундай учурлар кездешет адамдын ыйманынын ушу бутактары сынып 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 кимдин уяттуулугу жок болсо демек ыймандын бир бутагы сынып түштү деген сөз ким ата энесин сыйлабаса дагы бир ыйманынын дагы бир бөлүгү сынып түштү деген сөз ушинтип отуруп адам баласында ыйманы ушунчалык алсырап ыйманы баягы күчсүздөнүп мөмөсү ушунчалык аздап кетиши толук ыктымал да ошондуктан ыйман болбосо адам эч качан бактылуу боло албайт экен ошондуктан алла таала курани кимде ким ыймандан баш тарткан болсо ага бул дүйнөдө кысынты оор жашоо бар деп айткан ыймандуу болсок ийгилик жаратат экенбиз ыймандуу болсок үй бүлөдө тынчтык болот экен ыймандуу болсок мамлекетибизде тынчтык болот экен ыймандуу болсок мамлекетибизде өсүү болот экен өнүгүү болот экен эгер илимдүү билимдүү болуп ыйман болбосо ал жерде эч качан ийгилик жаралбайт экен ошондон улам ийгиликтүү үй бүлө жаралуу үчүн мамлекетибизде ийгилик болуш үчүн элибизде жерибизде ийгиликтүү болуш үчүн ар бир адам баласы ийгиликтүү болуш үчүн ушул ыйман бутактары деген китепти сунуштап отурабыз Барыңыздарды ушул китепти оқып, ичиндеги маани маңызын түшүнүүгө чакырып кетет элем Бұл өшпес өмір деген бұл ә, адам баласы үй бүлөдө бактылуу болом десе сөзсүз бир адамды бир ә, адамды үлгү кармаш керек екен, үлгү тутуш керек екен. Үлгі, үлгі, үлгі болмой сайын ал адам ә, алдыға жыла албайт экен албетте адамзаттын өзгөчө мусулмандардын үлгүсү бул пайгамбар пайгамбардан башка эч ким мыкты үлгү боло албайт алла таала курани керимде силер үчүн пайгамбарлардын жашоосунда эң мыкты үлгү бар деп айткан Ошол үй бүлөдө ар бирибиз үлгү тута турган үй бүлөбүздө үлгү тута турган балдарыбызга үлгү кылып көрсөтө турган адам бул мухаммед пайгамбар өчпөс өмүр ушул мухаммед пайгамбарыбыздын өмүр баяны аябай мыкты даана түшүнүктүү кылып жазылган кыргызстанга эле эмес орто азияга белгилүү дин аалымыбыз өзүбүздүн биздин сыймыгыбыз абдышүкүр нарматовго тийиштүү китеп ыйман бутактары же болбосо ушул өчпөс өмүр деген ушул китепти алып пайгамбардын өмүр баянын окууңуздар мен сунуштайт элем биз баарыбыз пайгамбарды жакшы көрөбүз дейбиз пайгамбарды сүйөбүз дейбиз эгер пайгамбарды жакшы көрсөк анда пайгамбардын өмүр баянын жакшы билишибиз керек Кече ушул китеп баягы сыйлыктарды тапшыруу аземинде кут курулуш компаниясы бир чоң белек койду да кимде ким пайгамбардын жети атасын айтып берсе элүү миң сом деп дароо ушул сөздү айтты эле эки үч адам чыгып айта алган жок да анан ушул ә, билген адам бир ә, жигитибиз чыгаан жигитибиз айтып пайғамбардың жети атасын айтып эле анан кейін элүү миң сом ақшалай сыйлық ұтып кетті айтайын дегеним пайгамбарыбызды жакындан егер де пайғамбарды сүйсек пайғамбарды жақсы көрсек пайғамбарды жакындан тааныйлык пайғамбардың тарихын окуйлук пайғамбардың өмүр баянын пайғамбардың хадистерін хадистерин пайғамбардың жүрім жүрүм турумун ә, кейде жақсы көрөбүз дейбиз пайғамбар қайсы жылы төрөлгөн пайгамбар кантип жашаған кандай адам болгон кээде билбей калабыз ошондуктан баарыңыздарды ә, бул китепти окууга чакырып кетет элем анан кийин бул үчүнчү эми жарык көрө турган бул азыр басмага кетип жаткан бакыт ордосу деген бул китеп бул мен ойлойм ар бир мусулман үй бүлө окуш керек ар бир үй бүлөлүү адам ар бир үй бүлөгө кадам таштап жаткан адамдар ушул китепти окуш керек деп ойлойм анткени баягы үй бүлөгө кадам таштаганда өзүнүн укугун өзүнүн милдетин билбеген адам эч качан ийгилик жарата албайт да аялы менен кантип мамиле кылыш керек күйөөсү менен кантип мамиле кылыш керек кайненеси менен кайнатасы менен кайын журту менен балдарга кандай тарбия бериш керек ушулардын баарын бир жол жобосун чогулткан бакыт ордосу ушундай бир аябай мыкты ә... китеп дагы ә... бир өзгөчөлүгү ушул ар ә... бир үй бүлөгө кир чикир баягы төшөк маселесине байланыштуу тө, канткенде бактылуу боло аласыз канткенде бактысыз болосуз канткенде тилин таба аласыз ушуга окшош майда бурат баягы үй бүлөгө тийиштүү көп маселени козгогон аябай мыкты китеп мен үші ар бир мусулманмын деген үй бүлө ар бир аял ар бир эркек окуш керек деп билем урматтуу телекөрүүчүлөр дагы бир жолу эскерте кетелик биз түз эфирдебиз сиздерден эгерде кандайдыр бир суроо болсо мынабу экранда чыгып турган суроолорго WhatsApp номерина смс жазсаңыздар биз ушул жерден келген суроолоруңуздарга жооп берүүгө аракет кылабыз Демек, мы şu 3 кітаптың конкурсты ә, мен сіздерге сүйіншілейін деп тұрам. Ә, Дағы бір жолы қайталайыбыз. Ошол 3 үш кітаптың бірін тандайсыз, ә, 4 ай-5 ай оқисыз. 20 быыылғы 20, 2021 жылғы 27 қарашада сынақ болады. Ошол 3 үш кітаптың біреусін тандайсыз, анан кейін катталасыз дагы китепти оқып мықты окуйсуз дагы ә, сынағын тапшырасыз анан кейін құдай буюрса ә, екі бөлмөлүү бишкектин ә, борборунан так ортасынан екі бөлмөлүү үй же болбосо акчалай сыйлық же болбосо қызықтырушы бе чоң белектер бар ұшыл белектерді. ұтасыздар деген ишеничтемин китеп оқыған эл озот екен окуган эл озот экен окубаган эл чөгөт экен ошондуктан эгер озобуз десек эгер өз десек эгер өсөбүз десек анда китеп окушубуз керек экен китеп окуган адамдын ақылы күчтүү болот экен китеп окуган адамдын зээни күчтүү болот экен адам мақылы іштеген сайын зені іштеген сайын адам баласының ақылы өсөт екен мээси өсет екен, ой жүгүртүүсү өсет екен китеп оқыған адам күн сайын китеп оқыған адамның ақылы күн сайын өсет, мээси күн сайын өсет, Зені күн сайын күчөйт екен ошондуктан ә, бизде жакшы бир хадис бар да курани ә, каримди жаттаган адам куран керимди жаттап тынбай окуп турган адам жуа алжыбайт деп айтылынады. емнеге ал оқып, ушул ақылға толтырып алып анан ушуну тынбай қайталап ақылыны, байғы бай қайталап есте, оқып, тұрып, байғы эстен қалып калбасын деп кайталап эстеп окуп туруп баягы мээси өркүндөп өсіп анан ә, адам қарғанда, баягы екен экен ақылы алжып калбайт екен ақылынан айнып калбайт екен адам жетимиш ә, сексенден өткөндө көпчүлүк учурда акылынан айный баштайт эмнеге анткени китеп окубайт анткени көп сөйлеше ә, тұрған ақыл жүгүртө тұрған нәрсе жоқ. анткени өзі жалғыз қалады. баягы жалғыздықтан улам сүйлөшкөнгө эч жоқтан улам китеп окубагандыктан улам ақылды иштетпегендиктен улам адам күн сайын чөгүп бара береді екен дагы анан ақылы зейіні азайып чөгүп кетет экен да ошондуктан күн сайын китеп окусак күн сайын алдыга жылат экенбиз акылыбыз күчөйт экен зээнибиз күчөйт экен мээбиз өсөт экен кругозорубуз да өсөт экен китеп окуган адам ә, тилге ә, сүйлөгөнгө бай болот экен китеп окуган адам ә, өз оюн так жеткизе алат экен китеп окуган адам өзүнө так даана максат кое алат экен деги айтайын дегеним кітеп көй болса көні көте көміз, өсетекөміз. Қандамесі біз сұролыр көсек, саламасыз бұ, бағымдат менен шам намазыны еле оқыса бұл оу, 5 мал оқуш керек бі. Алла-талла, Құран-ы-Керімді бізге 5 мал намаз оқуыну парз қылған, шондықтан 5 мал намазы өтші керек. 2 мал намазы өккейлсіз, демек 5 мал өккейласыз. намаз окубагандын да жашоосу өтүп атат намаз окугандын даг жашоосу өтүп атат намаз окуган өзүнүн мойнундагы милдетин парызын өтөп атат акыретик бул дүйнөдөг акыреттик бактылуулугун жүрөгүндө тынчтыгын орундатып атат ал эми намаз окубаган адам бул ар дайым зыян да ошондуктан беш убак намазды окуңуз жакшы ниет кылыңыз кудай таалам сизге күч кубат берсин ассалому алейкум таживит эрежесин билбей туруп окуй берсе болобу Әу, бола береді намазыңызды Құранды тажвидт эрежесин билбей деле етсеңіз болады, болот тажвид оқысаңыз окусаңыз да жақсы болады Ассаламу алейкум адам, бола Бізде, өзде, намаз оқыған адам орозо қармаса қабыл болобу Бізді шариятыбызда намаз өзүнчө бір парыз орозо қармау өзүнчө бір парыз ажылык кылуу қылы өзүнчө бир парз ар бири өзүнчө парыз болуп эсептелинет ошондуктан намазыңызды да окуңуз орозоңузду кармаңыз ажылыгыңызды кылыңыз толук мусулман болуңуз баягы жарымын алып жарымын албай эмес толук баарын намазыбызды окуп орозобузду кармайлык орозо жакындап келеатат орозого жакшы даярдыгыбызды көрөлүк орозону мурун кармабасак эми кармаганга аракет намаз оқып жатканда оюма башка нерселер келе берет албетте намаз окуганда ушул намаздан ә, алады кыла турган атайын жин шайтандар бар ошол учурда ошолор менен күрөшүү биздин милдет алар намаз ушул жеңил берип койбой намазды өз оюңду бир жерге чогултуп китеп намазда эмне окуп біліп тұру туруу албетте талап кылынган нерсе он бир жаштагы кыз бала кыз бала орозо кармаса даарат алыш керекпи даарат алыш шарт эмес орозо кармоо үчүн даараттуу болуш шарт эмес даарат бул намазга орозо китеп окуганга куран окуганга ушундайга керек орозо кармаш үчүн даараттуу болуш шарт эмес ассалому алейкум а рахматуллахи а баракатух китептердин баасы канча китептердин баасы төрт жүз сом үч жүз элүү сомдун тегерегинде үч жүз элүү төрт жүз сомдун тегерегинде болот китептердин баасы үч жүз элүү төрт жүз сомдун тегерегинде болот саламатсызбы бакыт ордосу китепти каерден алсак болот азыр китеп даярдалып атат китеп бакыт ордосу деген китеп мына азыр басмаканага берилген апрелдин бештерине даяр болуп калат центральный мечиттин же болбосо китеп саткан дүкөндөрдүн ар биринен таба аласыздар суроо арак арак арам менин атам ичет ичкенде тамак жей албайт көп жыл болду аракты таштай албай атат оорукчан болуп калган го күнөө болбойбу дуба кылып койсоңуз алла таалам аталарыбызга инсап берсин алла таалам ушул атың өчкүр арактан ары болсун арак ичкен атам эч качан оңбойт урматтуу Müslüman bir tuvandar, mərumatlı ağalar, urmatdı yinilər, urmatdı apalar, atalar, araq heç qaçan yiğilikə atdurtbeyt. Araq adamın düyünə gət Арақ адамды бомуж кылат арақ адамды кор кылат арақ адамды өз балаң менен душман кылат арақ өз үй бүлөң менен душман кылат арақ өз бир тууганың боорың менен сени душман кылат арақ сени өзүңдүн аялың жубайың менен душман кылат арақ сені неберелериң менен душман кылат арақ сени кор кылат бомуж кылат көчөдө калтырат акыры бомуж болуп көчөдө тоңуп өлөсүң ошол эсиң ә, барда этегиңди жап урматтуу мусулман бир тууганым эсиң барда этегиңди жап арагыңды ташта аракты ушунча жыл ичтиң отуз жыл ичтиң жыйырма жыл ичтиң эмне пайда таптың бир да пайда тапкан жоксуң ден соолугуңду жедиң жакындарыңдан айрылдың бир туугандарыңдан айрылдың эми дагы эмнени күтөсүң ойлонбойлукпу ойгонбойлукпу монтип балдарыбыз какшап ыйлап атат атам арак ичет эле дуба кылып койсоңуз деп көрүнгөн молдокеге жалдырайт кудай таалам аталарыбызга ыйман берсин инсап берсин намаз окуй тургандардан кылсын арактан алыс кылсын атаңызга кудай таалам инсап берсин ыйман берсин ушу намаз окуй турган сизди жакшылыкка чакыра турган аталардан болсун ассалому алейкум устаз кыз бала ислам университетте тогузду бүтүрүп же он бирди бүтүрүпү окуйбу деп сурайын деген окшойт да ислам университетте біз он бирди кейін кийин ортни тапшырасыз анан кейін келіп оқысаңыз болады. он бирден кейін аттестат менен кабыл бізде ә, шариат шариат кафедрасы ошондой эле араб тили кафедрасы ошондой эле теология багытында окутулат араб тили теология багытындагыларга сөзсүз аттестат анан кийин орт менен келишиңиз керек шариятка аттестатыңыз менен келсеңіз бола береді ассалому алейкум жүгү оор дегенди кандай түшүнсө адамда болобу кантип жоқ қылса болады? жүгү оор деген сөз болушыл ошол баягы иши жүрбей аткан игіліксіз болып жатқан жүрөгү қысылып жатқан адамдарға жүгі оор деп айтылса керек Негізі адам баласынын жүгү болбайды біз биз ар бир адамдын өзүнө байланыштуу ошондуктан ар бирибиз өз өзүбүз өз өз әрекет кылышыбыз керек күрөшүбүз керек ийгиликтүү болгонго өнүккөнгө өскөнгө ар бир адам өз әрекет кылыш керек көп көп китеп окусак кудай буюрса өнүгөбүз өсөбүз саламатсызбы китептин бирөөсүн окуп эле койсо болобу сынак ә, именно үчөөнүн кайсы биринен болот квартира коюлган сынак боюнча ә, үч китептин бирөөсүн тандайсыз бир адам бир китептен гана катыша алат үч китептин бирөөсүн тандайсыз ошол китепти окуйсуз ошол китеп боюнча сынақ тапшырасыз үч китептен биринчи орундагылар чыгат анан кийин чүчкулак тартылат чүчкулак кайсы биринин ә, кайсы бирине келсе ошол адам үйді үй утуп кетет түшүнүктүү болдубу үч китепти окуйбуз үч китептен балким бир бирден адам чыккан болсо биринчи орунга ошол үч адам чүчукулак тартат алар бирөөсү эки бөлмөлүү үй алат калгандары акчалай баалуу сыйлыктарды алышат ассалому алейкум конкурс боюнча сурайын дедим эле бардык эле адамдар катышса болобу ооба биз мурункусунда имамдар мугалимдер студенттер диний окуу жайдын студенттери дегенбиз бул жолу баардык элге эч кимге айырмасы жок имам болосузбу жөн эле карапайым эл болосузбу окуучу болосузбу чоң ата болосузбу чоң энееси болосузбу айырмасы жок жаштын дагы жашка дагы чектөө жок ошондуктан баарыңыздар келип катышыңыздар улуу кичүү дегенге айырма жок баягы бир кайсы бир топтоп адамдарга деп айырма жок баарыңыздар катышсаңыздар боло берет саламатсызбы ороза кармоодо кечинде ооз ачып тамак ичип ооз жабуу убактын күтпөй эле ооз жабып койсо болобу негизи боло берет бирок пайгамбарыбыз айтат эртең мененки сухурда береке бар деп айткан сухурда береке бар сухур ичип алсаңыз ден соолугуңуз мыкты болот сухурга турсаңыз баамдатты окуп жатасыз сухурда турсаңыз дубаларыңыз кабыл болот сухурда берека бар ошондуктан эртең мененки тамакка турганыбыз абзел ассаламу алейкум ва баракатух каза намазды окуурда ниетти абалкы деп окуш керекпи же каза намазды деп окуса болбойбу эки вариант тең боло берет эң оболку каза кылган намазым эң акыркы каза кылган намазым деп окусаңыз деле боло берет орозодон карызы болуп калдым эле азыр кутулса болобу болот орозо жакындап баратат орозого чейин кутулуп алсаңыз боло берет орозоңузду кармап казаларыңызды кармап орозого чейин кутулуп калсаңыз боло берет ассалому алейкум намазда ыйманга ұйғанда уюганда санаадан кийин бисмиллахи рахмани рахим деп айтабызбы жок негизи имам куюганда сананы окуйсуз болду анан кийин имамды имамға куйсуз ассалому алейкум мен жоолук салынам намаз окуйм көзүмдү боесом болобу карандаш менен үйүңүздө бир туугандарыңыздын астында күйөөңүздүн астында боенуп татынакай болуп жүрсөңүз боло берет ал эми көчөгө бөтөн адамдардын астында жасалнып чыкканыңыз жакшы эмес ассалому алейкум намазды кырк жаштан өйдө окуса бейиштин жытын жыттабайбы жок андай деген түшүнүк жок намазды качан ә, түшүнсөңүз качан ә, намаз негизи балагатка жеткенден баштап парыз а бирок кээ бир адамдар ушул алданып калды шайтанга азырылып жүрүп калды башка башка намазын кыркка чыкка чейин окуй албай калгандар бар намазыңызды бүгүн баштаңыз кудай таала кечиримдүү мээримдүү ырайымдуу зат пендесини жакшы көрөт пендесин кечиргенди жакшы көрөт ошондуктан намазыңызды дароо баштаңыз окуңуз ата эненин ырызалыгын кантип алса болот ата энеге кызмат кылуу менен аласыз ата энеңизге дуба кылуу менен ыраазылыгын аласыз тирүү болсо кызмат ә, кылышыбыз керек көңүлүн алышыбыз керек эгер өтүп кеткен болсо жакындар менен жакшы мамиледе болушубуз керек аркасында дуба кылышыбыз керек алардын атынан кайрымдуулук кылышыбыз керек ушундай ассалому алейкум гүлайым деген аттын маанисин түшүндүрүп бере аласызбы гүл ә, айым, де айты, айым, ә, ә, айым деп айтып турат го ушундай гүлдөй сулуу айым деген сөз экен Негізі аттардын көп маани мааңызын көп түшүнө бербейм бирок сөз гүл айым деп мындай кыргызча аппа ачык татынакай ат жарашыктуу ат экен мааниси деле жакшы ассалому алейкум ва рахматуллахи ва баракату китептерди көрсөтүп коесузбу дагы бир жолу кайсыл жерден алабыз же китеп дүкөндөрүнөн чыгабы китеп дүкөндөрүнөн таба аласыз китеп дүкөндөрүнөн таба аласыз бул ыйман бутактары деген китеп биринчи китебибиз экинчи китебибиз өчпөс өмүр өчпөс өмүр деген китеп үчүнчү китеп бакыт ордосу бакыт ордосу деген китеп бакыт ордосу үч китеп үчөөнүн бирөөсүн тандайсыз анан окуй бересиз бакыт ордосу өчпөс өмүр анан кийин ыйман бутактары деген үч китептен болот будай буюрса ассалам алейкум рахматуллахи ва баракатух китептерди китептерди дагы бир жолу көрсөтүп койдук китептерди ошол китеп дүкөндөрүнүн баарынан таба аласыз кыргызстандын булуң бурчунда азыр ыйман бутактары деген могу китеп бар деп ойлойм дүкөндөрдө өчпөс өмүр дагы бар азыр мен билгенден көп дүкөндөрдө бар бакыт ордосу балким ушул беш ондорунда даяр болот оюма жаман ойлор келе берет кантип ә, тазалап салсам болот жаман ойлорду көп көп ыстыгфар айтыңыз көп китеп окуңуз өзүңүздү башка нерсе менен алек кылыңыз адам көп нерсе ойлогон нерсесине ушинтип ою кетип кала берет ошондуктан адам алагды болуш керек бир иш менен жумуш менен китеп менен намаз менен зикир менен деген сыяктуу саламатсызбы менин апчем оорукчан кантип жинин кетирсе болот жин кетирүүнүн эң оболу эң оңой жолу бул ошол адам өзү аракет кылыш керек өзү зикир кылыш керек өзү намаз окуш керек өзү куран окуп жүрүш керек өзү дуба кылып жүрүш керек эң оңой жол анан кийин молдолорго жакын баякы жин менен окуган адамдарга окусаңыз жакшы болот ислам жөнүндө пайдалуу китептерди айтыңызчы ислам жөнүндө аябай китептер көп кыргызстан ислам университети тарабынан эле бүгүнкү күндө 25-30 отузга чукул китеп бар бакыттын сырын ачтым аял сен асылсың ә, фиқ, ә, деген китеп бар бакыттын үрөөнү деген китеп бар аялзаттын бактысы деген китеп бар Но иман бутактары өчпөс өмүр адам адеби жашооңду өзгөрт жүз ә, хадис мусулмандын күнүмдүк күні жашо зарыл болгон жүз хадис деген китеп бар ә, андан сырткары мусулмандын адеби фиаа деген китептер бар аябай эле китептер көп китеп дүкөндөрүнө барып тамашаласаңыз ушу бирин окусаңыз экинчисин окугуңуз келет бүгүнкү күндө ушундай мунафаса баякы жарыш көп китеп боюнча ассалому алейкум кызым тогуз жашта намаз окуп баштады бирок аттахият а сүрөлөрдү жаттай элекпиз окуй берсек болобу боло берет азаматсыздар тогуз жаш демек булже кыз жаш үйрөнүп атат деген сөз уже балагатка жетип атат деген сөз сонун үйрөнө берсин окуй берсин жаттасын бирок ошол эле учурда айтакс дагы атаят дагы жаттаганга аракет кылсын ассалому алейкум саламатсызбы жаман ойлордон кантип арылса болот стресстен дагы жаман ойдон стресстен арылыштын эң оңой жолу ушул китеп окушубуз керек көбүнчө китеп окусак баягы адамды бакыттын сырын ачтым Ә, не грусти қапаламба қапаланба деген китептерди оқыған болсаңыз, мен өлем шундай қайғы қайғы қападан арыласыз ә, Бұл китептер ушул адам дарлайды, дарылайт кадимкидей дарлайды адамды анан көп ә, көп намаз оқыңыз, көп көп зикир қылыңыз көп көп құдай эстеңиз құдайдан көп көп кешірім сұраңыз ушулардын бар адамды ес алдырады саламатсызбы бар келін ораза қармаса болобу егер баласына өзіне зыян келбесе орозо қармаса болады. ассалому алейкум россияда автокредит алса бұл ай сайын бөліп төлөгөнгө шартың болса анан сапарға шыққанда қасыр намаз бойынша кененирээ маалымат беріп койсоңуз рахмат мен россиядагы баяғы кредит бойынша менің жақшы маалыматым жоқ. ошондуктан ақ же көк деп айтышым оорураак эгерде процент өспөсө кетіп қалсаңыз башка болсоңуз проценти жоқ болсо анда боло берет эгер процент болгон болсо анда болбойт арам болот адам баяқы үч күндүк үч түндүк сапарга чыккан болсо анда намазын кыскартып окуйт эки төрт рекетті парыз намаздарды эки рекет қылып, касыр кылып окуйт Ассаламу алейкум процент бойынша компанияда документ жазған жағында істесе арам болуы. Албетті процентке баяғы бергенге салым кошкондон ар тараптан салым кошкондон ошол өгі салым қошқан болуы. есептеліп каласыз ошондуктан мындай нәрседен алыс болгонуңуз абзел Ассаламу алейкум этиканы түшіндіріп бересизби этика деген сөз бул эми кыргызча ар бир нерсенин өзүнүн этикасы бар ар бир нерсенин өзүнүн эрежеси бар ар бир нерсенин өзүнүн адеби бар ошол нерселердин балким этика деп айтса керек сүйлөшүүнүн өзүнүн адеби кийим кийүүнүн өзүнүн адеби өзүнүн этикасы жүрүм турум ушундай деп түшүнөм мен анан кийин ошол сөзүңүздөн эмнени максат кылып атасыз аны мен так даана түшүнө алган жокмун саламатсызбы устаз менин балам аябай көп жаман иштерге барды уурулук кылык эч болбоду ошого бир дуба кылып коюңуз ата энеге аябай катуу күнөө болобу балам жыйырма жашта алла таалам балаңызга инсап берсин урматтуу жигиттер урматтуу окуучулар студенттер аталарды апаларды моунтип кордобойлук моунтип қайғы муунга салбайлык апа деген ушундай зат ар дайым сени ойлойт сенин жакшы болсун деп өзүнүн өмүрүн бергенге даяр өзүнүн канын жанын бергенге даяр өзү өлсө дагы сен өлбөсүн дейт өзү жаман болса болсо дагы сени жаман атты болбосун дейт карасаңыз могул жерде чын жүрөктөн ушул балам жаман жолго баратат дуба кылып коюң деп атат кудай таалам балаңызга ыйман берсин ынсап берсин ата энесине күйүмдүү болсун элине жерине кызмат кылуучу чыныгы момун мусулмандардан болсун алейкум 3 айлық балам бар эмизем ораза кармасам болады эки жыл қатар мен ораза кармай албай келе жатам ораза маалында бала эмизип кош болып болуп калып қармайын кармайын дедим эле эгерде балаңыз ач қалбаса өзіңіздің ден соолугуңузга зыян келбесе қармай берсеңіз болот анан балаңызға сүт шықпай қиналып қалса же өзіңіз қиналсаңыз анда ораза қармабай қойсаңыз болады кейін мүмкүнчүлүк болғанда қармап бересіз ассалому алейкум рахматуллахи а баракатух тайэнемдин көзүнө бир нерселер көрүнө берет бизге көрүнбөйт алар эмне үчүн көрүнөт жана алар эмнелер корккон адамдын көзүнө ар нерсе көрүнүшү мүмкүн жин кирген адамдын көзүнө ар нерсе көрүнүшү мүмкүн көп катуу сүйүнгөндө көзүнө ар нерсе көрүнүшү мүмкүн анан мен азыр бир нерсе деп айта албайм кээ бир адамдардын көзүнөн бир жакшы периштелер дагы көрүнүп калышы мүмкүн анан мен ак же көк деп же бир нерсе деп айта албайм кудайым тайнеңизге чын ден соолук берсин саламатсызбы сүрөткө түшкөн күнөө болобу ба ээпсиз эле аякка кыйшайып биякка кыйшайып отурганын турганын жатканын дааратканага киргенин дааратканадан чыкканын тарта берүү албетте бул дурус эмес адепке жатпайт кээ бир учурда ошол нерселер адамды күнөөгө дагы төтүшү толук ыктымал эркек киши канча жашында үйлөнүүсү керек Еркек киши балагатка жеткенден кейін үйлөнсө боло берет негизи шарият ушуга уруксат берет балагатка жеткенден кийин үйлөнсө болот эгерде күнөөгө барып калат же күнөөгө барыштан барып кала турган учурлар болгон болсо ал адам үйлөнүш керек болот анан бир кайсы бир жаш айтылган эмес жыйырма беш жаш бул сүннөт жыйырма беш жашка чейин үйлөнүп алган жакшы жыйырма бештен нары жакка өткөн кандайдыр бир деңгээлде баягы ден соолукка зыян келечегиңе зыян деп эсептелинет ассалому алейкум устаз жакын адамды жүрөгүмдү катуу ооруткан алты жети айдан бери сүйлөйбөйм сүйлөшкүм келбейт бирок намазда жакшы дуа кылып жүрөм шариятта араз болбош керек дейт го менин кадырымды билсин деген оюм бар туурабы же туура эмеспи айтып койсоңуз рахмат туура эмес кылып атасыз туура эмес кылып атасыз ә, кичикпейил болуңуз сиздин кадырыңызды сиз качан кичикпейил болсоңуз кудай таалам сиздин даражаңызды көтөрөт ә, Keçirim sorap koyunuz. Ayıp al adamdan geçse dağı, jakın adamınızdı. Keçirip koy deyip, koysanız mamile tüzülür. Eş kaçan bulur bulur. Beş gündük dünyada birbirimizde bir sıyla ötülük. Beş gündük dünyada birbirimizde bir kafa kıl baylıq. Birbirimizde bir kongülümüzde ort baylıq. Bugün var biz, ertege, çok eken biz. Iı, bugün ıı, keçirim sorap asanız, ertege hattin kalıp... kalışanız da olağı tımal. Şunluktan jakın adamlarınızda eş kaçan kongülünü ortbağınız, o keçirim soranız. Adam kaza bolsa, ага үчтүк кырктык жылдык дегендерди өткөнгөндө туура жок булардын баары туура эмес үчтүк кырктык жылдык деген түшүнүк жок шариятка дагы туура келбейт ошондуктан эгер кайрымдуулук кылгыңыз келсе башка убакта кылыңыз анан кырктык үчтүк деген нерсе жок намазды канча жашка чейин дарасыз окуса болот баягы жети сегиз жашка чейин жаш балдарды кел намаз оку деп кээде дарат алдырып кээде дарат албай эле өзүңүзгө кошуп окута берсеңиз болот шайтан же жин адамдын ичине кирип кетет деген чынбы же калппы чын жин шайтан адам баласынын денесине кирип кетиши толук ыктымал алла таала курани каримде айтат го ушундай кыяматта кээ бир адамдар бар шайтан жин ұрып кеткендей тұрады тирилет деп келет да ошол аяттын негизинде кээ бир аалымдарыбыз жин шайтан адамдын ичине кирип кетиши мүмкүн эгер дубасыз жүрсө зикирсиз жүрсө деп айтышкан ошондуктан бул акыйкат чындык ассалому алейкум конкурс онлайнбы конкурска катталуу үчүн кайсы номерге байланышсак болот жакын арада реклама чыгат Аз рекламадағы мен facebook баракчасында инстаграмда, кыргызстан ислам университетинин мусулмандар дин башкармалыгынын баягы сайтында реклама кеткен ушул рекламага кайтып ошол жердеги телефон номурлар менен сүйлөшсөңүздөр болот анан онлайн болот оффлайн болот оффлайн ар жер жерлерде өткөрүлөт китептин баарын окуш керек бир китептин баарын кайсы китепти окуган болсоңуз ошол китептин баарын бир китептин баарын окуп ошол китептен экзамен тапшырасыз экзамен тест түрүндө болот башкача айтканда суроо анан жооптор баары бар бирөөсүн гана тандап коесуз ассалому алейкум биз кээде азанды укпай намаз окуп калабыз беш мүнөт алдын окуп аламын бола береби егер намаз уақыты келген болса бола береді анан намаз уақыты кире болған болса болсо анда намазыңыз дұрыс емес намазыңызды кайра қайталап окушуңуз керек болады егер намаз уақыты келген болса анда ә... намаз дұрыс деп есептеледі сынақта чучкулак болса анда туура эмес болуп калат го китептин бир сүрөсүн же эки миң он балл алган адамга бериш керек қой. сынакта чучкулак болбойт мына ушуну бир билип коюңуз сынакта эч кандай чучкулак болбойт сынак тапшырасыз үч китептин биринчи орундагылар чыгат ошол биринчи орундагыларга баш байгеге бирөөсүнө эки бөлмөлүү үй берилет калганына акчалай сыйлык берилет сынакта чучкулак болбойт саламатсызбы хиджабты он бирди бүткөндө кийсе болобу ассалому алейкум устаз биздин атабызга қалып кылып коесузбу күндө ичип жатат Балағатқа негізі жолық салыну балағатқа жеткеннен кейін буйрулган ошондуктан балағатқа жеткенден кийин дароо салынғаныңыз дұрыс. дурус алла таалам атаңызға иман берсін инсап берсин арамды арам, адалды адал кылып көрсөтсүн кудай таалам адашуудан өзү сактасын бузукулуктан өзі сақтасын, шермендечиликтен өзі сақтасын кудай таалам аталарыбызга ыйман берсин ассалому алейкум түндө уктап жатып сөйлей берем ішіме жин алған ба уктап жатқанда ким ғана сүйлөбөйт ким ғана түш көрбөйт ким ғана сүйлөбөйт ошондуктан уктап жатканда сүйлөгөн жини бар деген сөз бул туура эмес тахажуд намазы кайсы убакта жана канча рекет сүннөт тахажуд намазы түндүн акыркы бөлүгүндө окулат түнкү саат бирден баштап багамдатк убакытына чейин бүгүнкү күндө саат бешке чейин окуй берсеңиз болот эки рекет окусаңыз болот төрт рекет окусаңыз эки рекеттен эки рекеттен бөлүп төрт рекет сегиз рекет окусаңыз деле боло берет балам он жаш мечитке барып намаз оқып жатат Тамғаларды жаттап қалды. балама дагы кандай китеп сатып берсем болот балама дагы кандай китеп сатып берсем болот аха демек намаз окуп калган болсо намаз китептерди жаттап үйрөнгөн болгон болсо балаңызга эмне үчүн китеп окуйбуз деген киепб китеп бар ушул китепти сатып бериңиз мынау азыр конкурстун ыйман бутактарын сатып бериңиз өчпөс өмүр деген китеп сатып бериңиз бакыттын сырын ачтым деген китеп сатып бериңиз бакыттын үрөөнү деген китепти сатып бериңиз ушул китептердин баардыгы баягы адам баласын ыйманга адепке жакшылыкка үндөгөн китептер ассалому алейкум китептер кыргыз тилинде жазылганб ооба китептер кыргыз тилинде жазылган китептер кыргыз тилинде капкыргыз тилинде жазылган ассалому алейкум оронуп намаз окубай турган кыздар көбөйдү ошолорго эмне дейт элеңиз намаз бул парыз намаз окубасак күнөөкөр болобуз намаз окубасак кыямат күнү эң биринчи сурала турган нерсе бул намаз ошондуктан оқ, намазды калтырбашыбыз керек намазга бекем болушубуз керек намаз окушубуз керек саламатсызбы ба? орозодо баш жууса болобу ооз ачылбайбы ооз мурунга суу кирбесе ооз ачылбайт башыңызды жуусаңыз боло берет жуунсаңыз боло берет суу кирип кетпеш керек Атыма дуба кылып коюңузчу арак ичет алла ыраазы болсун ынан карасаңыз мына балдардын какшап атканын ушуну көргөн аталар ойлонсо боло атам арак ичет эле дуба кылып коюңуз атам арак ичет деп аталар ойлонсоңуздар арақ ішкен бир туғандар ойлонсоңуздар болот силер арақ ішіп монтип жүрөсүңөр да аркаңарда ұшыл бүтіндей үй бүлөңөр балдарыңар неберелериңер жакындарыңардын баары сыздайт моунтип а көрүнгөн жерде атам арак ичет деп намыстанат сүйлөй албайт ар кимге келип монтип дуба кылып коюңуз деп жалтырап жүрөт ойлонсок боло акылыбызга келсек болобу урматтуу аталар урматтуу апалар арактан арылалычы анан кетейиндер арактан арылалычы бузукулуктан арылалычы арам аракты ичкен арам аракты ичкен адам акылынан айныйт арак ичкен адам кор болот арак ичкен ата эч качан этеги көчүгүнө жетпейт кор болот бул дүйнөдө да акыретте да кор болот аталар апалар акылыбызга келеликчи ассаламу алейкум порода ит багып сатса болобу жок болбойт пайдасыз баягы итті, егер мұқтаж болсаңыз, бақсаңыз болады, анан кейін пайдасыз еле ит багып сатуу дурус эмес эртең мененки кечки зикир деген эмне эмнени окуш керек ерте менен кечки атайын зикирлер бар дуалар бар құдай таалаға жалбарып куюла турган дуалар бар ошо дуаларды зикир деп қояды маснун дубалар деген китеп бар ыйык айлар жана дубалар деген китеп бар ошолорда ушул эртең менен кечке окула турган дубалар зикирлер камтылган ошолорду алып окуңуз ассалому алейкум нафил намазын кайсы убакта окуса болот нафил намазыныүй беш убактан башка убакытта окуй бересиз күн чыкканда окусаңыз боло чыгып атканда окусаңыз болбойт багамдаттан кийин окусаңыз болбойт чак түштө окусаңыз болбойт күн батып баратканда окусаңыз болбойт асыр намазынан кийин баягы күн батып баратканда окусаңыз дұрыс болуп эсептелет башка убакыттарда окусаңыз боло берет анан ороза кайсы числодо башталат сентябрдын онунан кийин он эки он үчтөрүндө башталса керек кудай буюрса орозого даярдыгыбызды көрөлүк урматтуу мусулман бир туугандар орозого даярдыгыбызды көрөлүк орозону быйыл мурун тутпасаңыз бул жылы орозо кармаймын деп ниет кылыңыз мурун намаз окубасаңыз бул орозодо намаз окуйм деп ниет кылыңыз суроо кайын ага баламды кайын ага баламды сабады кандай кылсам болот балам тогуз жашта биз жокто болгон окуя ә, бала, ә, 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 балаңызды сабаган болсо эч нерсе болбойт бул жаш бала кээде тарбиялап катуураак тийип коюшу мүмкүн кайн ага демек бул ата ордунда жүрөт анча мынча тарбияга чакырышы мүмкүн балага болушжактын баласы ыйлак дейт ошондуктан балага болушпаңыз аваңдын агаңдын айтканын кыл деп балаңызды бир аз жемелеп коюңуз ассалому алейкум мен күн сайын пешим намазын окуй албай жатам жумушума байланыштуу асыр менен кошо окусам болобу обедке чыгасыз күн сайын обед кылып аткан учурда окуп алыңыз дааратканага барасыз намазга эки мүнөт үч мүнөт убакыт кетет убакыт тапсаңыз болот эң негизгиси ниет кылыш керек окуйм деп аракет кылышыбыз керек ассалому алейкум устаз китептер боюнча суроом бар эле конкурс бишкек шаарында болобу кыргызстандын булуң бурчунда болот конкурс кыргызстандын булуң бурчунда болот ассалому алейкум орозо айына чейинки былтыркы орозонун казасын кармай албай калса эмне болот бул жолука кабыл боло береби касиет деген эмне маани билдирет кармаганга аракет кылыңыз мүмкүнчүлүк болбосо эч нерсе болбойт орозодо дагы орозоңузду кармай бересиз мүмкүнчүлүк болгондо багын казасын кармап бересиз касиет деген сөз деген сөздүн аттын маанисин мен жакшы түшүнбөйт экенмин касиеттүү баякы баягы Өзінің қандай бир сыры бар улуу адамды касиет деп айтылынат ушул нерсеге анан кийин касиет деген ат эмнени маанини түйүндүрт экен менин так маалыматым жоқ шам намазы каза болуп калса куптан биринчи окулабы же шамда окуйбу эгерде куптан намазы кире элек болсо каза боло элек анда дароо ә, шамды окуп алганыңыз дурус болупэепет куптан убакты кире элек болгон болсо шам убакты чыга элек деп эсептелинет шамды окуй берсеңиз болот эгер ә, убакыт чыгып кеткен болсо биринчи шамды окуп анан куптанды окуганыңыз дурус ассалому алейкум үйдөн токсон километр алыс чыккандан кейін фарыз намазды эки рекет окуйбузбу сүннөттөр толук окулабы парыз намаз эки сапар намаз сапарға шыққанда намазды эки рекет кылып кыскартып окуйсуз толық толук окуйсуз парызды кыскартып окуйсуз сүннөттөрдү толук окуйсуз кургак дааратты алса болады құрғақ дарат бұл таяммум деген сөз эгерде ә, адам баласы ооруса ә, дарат алса ә, суға колу тийсе зыян болсо суға, дейсе, болса, суға ә, дарат ала алмаса анда құрғақ дааатта таяммум болот басқаша айтқанда колуна чаң шыққан жер топыраққа ұрады бетини баарын сылап чыгат дагы колун топуракка урат эки колун сылайт чыканакка чейин ушуну таяммум деп атап коет сакалды кыскартып жүрсө болобу айтып коесузбу сакал коюу бул биздин ханафи мазхабында важип башка мазхабтарда сүннөт деп эсептелинет эгерде менин сакалымды айтсаңыз ушул мен өзүмдү күнөөкөр деп эсептейм сақалды сакалды узун толук сүннөткө ылайыктуу үшін үчүн күнөөкөрбүз сүннөткө ылайыктуу сакал бул ушул мындай колду кармаганда ушул жерден чыгып тура турган болсо ушул сүннөт сакал деп эсептелинет улуттук тестсиз кайсы улуттук тестсиз кайсы ислам университеттерге тапшырса болот ислам университет баягы ортсиз деген сөздү айткысы келип атат деп мен түшүндүм эгерде ислам университетінде біз шариат кафедрасына тапшырсаңыз бола берет Шариатқа тапшырам десеңіз тест жок эле баягы ортизи жок эле келип тапшырсаңыз боло берет кыргызстан боюнча бир ислам университеті бар Қырғыстан боюнча бир ислам университет бар Ассаламу алейкум Жашоуды емнеге көңіл көбүрөөк буруп жашаш керек жашоодо эмнеге көңүл көбүрөөк буруп жашаш керек жашоодо емнеге көңүл бурушубуз керек жашоодо адам өзүнүн ыйманына көңүл буруш керек адам өзүнүн жакындарына бактылуу жашаганга баягы көңүл көтөргү жашаганга аракет кылыш керек адам качан көңүл көтөргү жашайт качан ислам менен жашаганда качан ыйман болгондо жүрөктө ыйман болсо жакындарын сыйласа үй бүлөсүн сыйласа балдарын сыйласа ошондо мындай жыргап жашайт кыйналбай жашайт саламатсыңарбы менин балам алты ай болот эмизем орозо кармасам ма орозо кармай берсеңіз болады балаңыз аш қалбаш керек балаңыздың құрсағы тойыш керек өзүңүздүн ден соолугуңуз мыкты болсо кармасаңыз боло берет мөмөлүү жаракты кыйыштырганда кара қайналыға кайналга өрүктү күнә күнөө ма сөзсіз өрүккө өрікті алмаға алманы кыйыштырыш керекпи биз кайналга өрүк кыйыштырган беребиз ғой егер күнә болса анын мөмөсүн жегендер де арам несе жеген болобу жоқ андай түшүнүк жоқ кыйыштырсаңыз боло берет а бизде баягы улап коет дейт боло берет эч кандай күнөө жок кайсынысы ыңгайлуу кайсынысы пайдалуу болгон болсо боло берет ассалому алейкум кандайсыз садаканы кимге бериш керек садаканы кедей кембагал колунда жок бейбечара жакындарыңызга бир туугандарыңыз болсо ошолорго берсеңиз жакшыраак болот анан аларда андай кедей кембагал жок болсо анан башка адамдарга бергениңиз дурус ассалому алейкум тасбих намазын оқып, оқып кел кеткен кішілерге хадия қылса болады ассалому алейкум тасбих намазын оқып, таспих намазы окусаңыз боло берет анан кейін, эмнени хадия қыласыз, өзүнчө белек бекче хадия кылсаңыз ал башка нерсе анан кийин намаздын сообу ал баягы тирүү адамдарга эмес көзү өткөн адамдарга хадия кылынат тирүү адамдар өздөрү окуш керек андан кийинки суроого өтсөк жашым элүү экидеие никем никем жок үч балам бар эми нике кыялы десек уялабыз нике жок болсо болбойбу жок болбойт ал күнөөкөрсүз арам иш кылып атасыз деген уялбаңыздар дароо бир молдокени чакырыңыздар эки күбө менен никеңиздерди кыйдырып коюңуздар эмнеге уяласыздар арам иш кылганда уялбай анан кийин качан адал иш кылганда нике кыйдырыштан уялып калабызбы жок андай кылбаңыздар тез бүгүндөн калбай молдокени чакырыңыздар эки адамды чакырып нике кыйдырып коюңуздар элге ылан кылбасаңыздар дагы бир молдокени чакырып эки адамды күбөнү чакырып нике кыйдырып коюңуздар саламатсызбы сапарга чыкканда намаз кандай окуса болот фарзын эле окуса болобу же сүннөтүн дагыбы Негізі парзында парызын қысқартып оқисыз сүннөтүн дағы оқисыз пайгамбарыбыз саллаллаху алейки вассалам сапарға чыкканда дагы багамдаттын сүннөтүн эч качан емес. Дұха духа намазыны сапарда дагы хазарда дагы қалтырған емес. ошондуктан ә, уақытыңыз мүмкүнчүлүгүңүз болса парызды қысқартып оқисыз сүннөттү толық окусаңыз эң сооптуу түш кылган боласыз ассалому алейкум Менің балам балағатқа жете жетелек сегиз жашта өтүп кеткендерге куран қабыл кабыл ма албетте қабыл болот құран оқып өтіп кеткен адамдарга багыштасаңыздар боло құдай кудай Өткен өткөн өз ырайымына алсын Ассаламу алейкум неке жоқ жашайбыз 20 жыл болды. намаз окуй баштады неберем бар Қандай қылсам болот нике қидырып қойыңыздар никени нике кыйдырыш оп оңой жеп жеңилиш молдокени чакырасыздар екі күйөөнү чакырасыздар нике кыйдырып коесуздар элге баарына айтыш шарт эмес молдекени чакырасыздар эки адамды чакырасыздар нике кыйдырып коесуздар элдин баарына элаң кылып айтыштын кажети жок анын эч кыйынчылыгы дагы жок дароо ишке ашырыңыздар муну ассалому алейкум процентке ортомчу болуп акча алып берсе ал адам о мага емес. пе ортомчу болгонуңуздун өзү күнөө ортомчу болгонуңуздун өзү күнөө процентке акча алып берем деп аякка биякка чуркап аракет кылганыңыздын өзү күнөө анда баягы арам ишке аралашкан адамдарды көргөндө жаа бою качыңыз күнөө ишти көргөндө жаа бой качыңыз ассалому алейкум менин бир тууганым арак ичип эч кимди укпай калды арак ичкен кишилерди издеп эле калды жин бар деп атышат кандай кылсам болот айлабыз кетти эми айла жок эмне кылабыз кудайым инсап бербесе адамдын колунда эмес кудайым кудайдан көп сурайлы кудайым инсап берсин Ассаламу алейкум адам өлгөндөн кейін жаңы алынып қайра кабырда жан берилет экен го сурак жооптон кийин адам жаны эмне болот қайда болот же ошол боюнча калабы адам баласы кабыр азабында ошол жака жаны келип анан ә, сурак жабалдан кийин адам баласы түбөлүктүү азапка кетет же түбөлүктүү бейишке кетет түбөлүктүү ырахат қармаға, жашоодо болот же түбөлүктүү кыйынкы кыйналган жашоодо болот саламатсызбы кош бойлууга орозо кармаган болобу беш айлык рахмат кош бойлуу кармасаңыз боло берет негизи бирок ден соолугуңузга зыян келсе балага зыян болуп калса анда болбойт балага зыян келишитен корксоңуз ден соолугуңна зыян келишинен корксоңуз орозоңузду кармабаганыңыз дурус ассалому алейкум менин апам ооруп жатат дуба кылып коюңузчу алла таалам апаларыбызга чын ден соолук берсин узун өмүр берсин апаңыздын тез айықып, балдарынын жакындарынын жана тез айыгып келүүн кудай таалам насип кылган болсун ооругандарга кудайым шифа ажил берсин апалар оорубасын ассалому алейкум орозо убагында этек кир келип калып карыз болуп калса карызын күндө кармаш керекпи же кармабай деле койсо болобу орозонун казасын кармап бересиз казасын кармап бересиз да мүмкүнчүлүк болгондо казасын кармап бересиз хижап кийгенден кийин сүрөттөрдү интернетке жарыя берсе болобу туура эмес хижап киеби кийбейби бул баягы сүрөттөрдү ары бери жайылтуу дурус эмес жада калса эркектерге дурус эмес сүрөттөрдүн ары бери отурганын деле турганы деле жаткан деле дааратканага кирген деле чыкканы эле тарта берүү бул дурус деп эсептелинбейт ассалому алейкум устаз аялдарга жана бир сонун сөздөрдү айта өтөсүзбү суранам күйөөгө сүннөт сүннөткө мамилесин бир аз аллахым ыраазы болсун монтип екі жаш отуруп алып кээде ушинтип бізді бири бирине насаат айттырышат билндирбей бирөөсү суроо берет күйөөм уксун деп билиндирбей бирөөсү суроо берет аялым уксун деп кудай таалам эки жашка бактылуулук берсин үй бүлөдө качан бактылуулук болот үй бүлөдө качан бири бирин түшүнүп жашаса бири бирин сыйлап жашаса бирөө бирине ырахатты тартуулап жашаса бири бирине ар дайым жылмайып караса бири бирине жылмай күйөөңүздү жылмайып узатсаңыз күйөөсү киргенде аялына жылмайып тиши төрт тишин көрсөтүп келсе, ошондой үй бүлөдө жыргал жашоо болот бактылуу жашоо болот кыйналбай жашайт ырахаттанып жашайт анан үйгө келгенде эле каргап шилеп ажаан болуп тигини алып келбедің мұны алып келбедің десе тиги эшиктен кіріп келип малды мындай кылбадың үйді мындай кылбадың деп бири биринин кемшілігіне десе үй бүлөдө эч качан бактылуу болбойт үй бүлөдө чир болса үй бүлөдөн кут качат кырк күндүк кут качат деп қояды қырғыз кайсы бир үйдө чыр болсо ошондуктан качан бактылуу болобуз бири бирибизди сыйласак бири бирибизди урматтасак бири бирибизге көңүл бөлсөк бири бирибизге жакшылыкты тартууласак бири бирибизге белек тартууласак ошондо жыргап жашайбыз кыйналбай жашайбыз бактылуу жашайбыз ассалому алейкум ұстаз, қызды болдум атын самина қойдық, маанисин білсеңіз айтып бериңизчи рахмат алла таалам қызыңызға иман берсін, ұзын өмір берсін, шын ден солық берсин жақсы ат екен атын бірақ маанисин билбейт экенмин ассалому алейкум шабан айының қайсы күндері орозо қармаса болады мухаррам ай шабан айы мухаррам айларына кирет ошондуктан орозо кармай берсеңіздер бола береді сооп болады. ассалому алейкум Дария деген атты қойса болуы. боло берет Дария деген ат дагы ат бирок өкүнүчтүүсү маанисин жақсы түшүнбөйм Дария дария деген мындай жаман маании туюндурбайт ошондуктан дария деген атты қойсаңыздар боло берет ассалому алейкум жума намаздын парзында байқавай он жаққа салам берип алса эмне болот İmam kuyu vatsanız namazınızda ulayı veresiz. Süyle ölseniz göp kıymalı hareket kılvatsanız namazınızda ulayı veresiz. Eş bol sebep olmayıdı. Assalamu alaikum. Mötüp etken adamdan atın çoğu için ele, e, ele calgız boy ayal kızına familya işte, metrik arasında cazdırıp olsa bu lovu. Tuğandarın uruksatını uruksatı etken adamdan atın çoğu için ele calgız boy ayal kızına. жок қандай болсо дурус болбой калат негизи адам өзүнүн атасынын өзүнүн фамилиясына жазылыш керек мүмкүн болушунча өзүнүн атасына өзүнүн фамилиясына жазылыш керек антип эртеге фамилия атты өзгөртө берсек ата тегин өзүнүн жакынын таппай калышы мүмкүн эртеге барып өзүнүн бир тууганына турмушка чыгып калышы мүмкүн урук бузулат тукум бузулат ошондуктан мындай нерсеге барбаганыбыз дурус ассалом алейкум менин гинекология бөлүмүндө ииштейм медсестра болуп аялдар өздөрү келишет боюнан алдырганы врач чечет аны албетте күнөөгө батып жатамбы жүрөгүмдү кыжалат кылган суроо рахмат албетте адам күнөөгө шериктерсиз эгерде ушул бала адам өлтүргөнгө шериктерсиз да кээде алты айлык жети айлык жан кирип калган баланы алдырып салуу бул чоң күнөө деп эсептелет адам өлтүрүү деген сөз адам өлтүрүүгө шерик болуп эсептелесиз Sonuçta bu nesnenin için tura düşündürüğü hareket kılışımız gerek. Bu nesneye yol verişimiz gerek. Salamazsınız bu. Assalamu alaykum. Benim mülk dörüm kanayı veret. Darat alsam darat buzla bu orozo orozo çe buzul var. Eğer kan da cüt sanız buzul orozo muz buzul şu mümkün. Müktörümüz kanala evirse beş vakka darat alanız durur. A, alışınız gerek bulut. Asalamu As alaikum orozo doğu karızda kaç vakta kutluş gerek. мүмкүнчүлүк болгон убакыта кутулганыңыз дурус мүмкүнчүлүк болсо канчалык мүмкүнчүлүкболс тез болсо ошончолук тез кутулганыңыз дурус деп эсептелинет айтаменин кунут дубасын жаттай албай жатам намаз окуй берем кунут дубасынын ордуна кайсы дубасын окуса болот кунут дубасы негизи окусаңыз жаттасаңыз бир күндүк эки күндүк тез жаттап тез окуп алганыңыз дурус анан кийин бир эки күн балким кууахат иклас сүрөлөсүн окуп турсаңыз болот Ассаламу алейкум вариантта машина алса болобу Вариантқа деген сөз вариантқа алсаңыз боло берет Бір айдан кейін берем эки айдан кейін берем алмаштырып аламын деп анан кейін, процентке деп алсаңыз анда болбойт процентке десе анда Қыз Қыз киши шықпай қойса күнә күнөө Егер эгер қыз киши негізі пайғамбарымыз айтат мені сүннөтүмдөн тартқан адам баш ә, тарткан адам менден емес дейді баягы себепсиз эле оорукчан болсо бир жөн бир себептерден улам болсо бир жөн анан себепсиз эле баш тартуу албетте бул күнөө деп эсептелинет ассалому алейкум мен быйыл тогузунчу классты бүттүм медреседе окусам болобу кайсы медреседе окусам болот тогузунчу классты бүткөн медреселер боюнча менде так даана маалымат жок экен аны бир тактап көрүңүздөр саламатсызбы атам жумасына екі жолы диализ алат бөйрөктөн орозо қармайын деп болбай жатат кармабай эле коюңуз десек болбойт сиздин кеңешиңиз кандай эгерде ошол оорусуна күч келген болсо алсыздаса башка болсо анда кармабай койгонубуз дурус оорусуна эч кандай тиешеси жок болсо кармай берсе болот аны бул маселе боюнча мына додурлар врачтар чечкени дурус деп эсептелинет урматтуу көрүүчүлөр бизге берилген ушинтип бир саат убакыт аягына жетип отурат баарыңыздар бар болуңуздар бактылуу болуңуздар убакытты текке кетирбейлик орозого мыкты даярдыгыбызды көрөлүк ушул ыйман бутактары өчпөс өмүр бакыт ордосу деген китептерди окуп өнүгөлүк өсөлүк ыймандуу бололук пайгамбардан үлгү алалык үй бүлөдө бактылуу жашайлык анан кейін 27. жетинчи екі эки үйге үйгө ээ бололу деп Тағы бір бир бар болыңыздар ассаламу алейкум ва рахматуллахи уа баракатух